أروع طير زمتر حب الوطن من الإيمان مكن سيو إيمان دان dedi. Benim canal soru Kırgızistan'dan getip Rusya'nın carandığını alıp alganlarga emne değişti degen için alardı Rusya'nın carandığını alğandan geyin mekende meken dalmaştırıptır bir oğayla yok emin dinden din dalmaştır bağla dedi. Yok degende Müslüman boydan kalgıla ibadatınlarga meken bolgula baldarınlarda gözüm öldögülü baldarınlar oruç mekte oruç klas bolup oyundakısın jasa oturup anam bara bara namazı ibadatı başkası da yok kalıp gitmesin. Men ушундай бир Москвадан самолет менен учуп Кыргызстанга учуп баратканда Россиянын жарандыгын алган жаш балдарды көрдүм. Самолетто орусча сүйлөшөт. Бирок бирөөнү урматташ колунан келбейт. Бакыр чакыр самолетто жүргөн стюардесса кызга тийишип жанындагыларды уктатпай бакыр чакыр менен ырдап келген балдарды көрдүм. Не тарбия бар, не адеп ахлак бар, не башка бар. Ошондуктан бул нерсени кылдат болуңуздар урматтуу мекендештер. Ал эми ошол жакта иштеп аткан жалпы жаштардан суранам. Мекен сүйүү имандан. Мекенди сүйүүнү улант кыла жана мекен үчүн эрдик жасап Алла тоону ар бир адамды кубант кыла. Муну атуулдук вазыйпам деп түшүнгүлө. Мекенге кызмат кылуу. Ата бабаларыбыз автомат көтөрүп биргесте Берлинге чейин барып бир гана Ала тоону эмес абалким Ала тоо менен биргеликте бүтүндөй СНГ кызмат кылып СССРди коргонго чейин чоң мээнети аткарышкан. Бүгүн мекенге кызмат кылыш үчүн ар бир кыргыздын атуулун колуңарга автомат алгыла деген жокпуз. Болгону акыл пикирибиз менен өзүбүздөн адем ахлак жакшылыкты жайылталы болду. Ала тоону уят кылбаңыздар, ошо жерде жүрсөңөр да жакшылык кылгыла, кылган ишиңерге орустар вот киргизи молодцы деп бүтүндөй Кыргызстанга алкыш алып бергиле. Жана кайталап айтам, өзүбүздү биринчи өзгөртөлү. Өлкөңө кызмат кылыш үчүн өзүңдү жакшы жака өзгөрт, бул да чоң кызмат. Өзүбүздү өзгөртөлү. Өлкөңө кызмат кылыш үчүн эң биринчи орунда өзүбүздү жакшы жака өзгөртөлү. Кыргызстанда ичип чеккен алкаш болуп көчөдө тентип жүргөн мигрант Россияда да ошол. İçip çekip көчөдө алкаш болуп бомж болуп жүрөт. Демек өзүңдү ушул жерде өзгөртпөсөң, өзгө жерге барганга да өзгөртпөсөң билгенин кылып жашап атат. Мына ушундайдан болбогуна. Жалпы мигранттар, мекендештер, айрыкча эркек кишилер. Эркексиң бе деп төшүн кагасың го. Эркектик төшүт кагуу менен билинбейт. Эркектик кулакты манты кылып коюу менен билинбейт. Эркектик моюнду жоонойтуп канатты чыгарып билекти булчуңду чыгарып кой менен билинбейт. Келиңиздер. Урматтуу жигиттер, мекенге кызмат кылгыла, айланаңарга, колуңар бутуңар менен зыян бербегиле иншаалла.